Кадамжай районунда 2023 жылдын биринчи жарым жылдыгын жыйынтыгында өнөр жай продукцияларын өндүрүүнүн көлөмү 790 миллион 871 миң 300 сомду түзгөн. 2022 жылдын биринчи жарым жылдыгына салыштырмалуу 238 миллион 451 миң сомго көп өндүрүлгөн. Бул 143.1% көрсөткөн. Бул тууралуу биринчи жарым жылдыктагы райондун социалдык экономикалык өнүгүүсүн жыйынтыктаган коллегияда айтылды. Анда өндүрүү көлөмү боюнча ишканалар тууралуу маалыматтар берилди. Ал эми Кадамжай сурма комбинаты ачык акционердик коому банкрот деп табылганга чейинки карыздары жалпы 458 миллион сомду түзгөн. Анын ичинен эмгеги акы, салык жана социалдык фонд төлөмдөрүнүн, электр энергиясы үчүн жана башка карыздар. 2021 жылдан бери Дубаташ компаниясы башкы инвестор катары келишим түзүп, учурда комбинаттын ишмердүүлүгүн жандандыруу үстүндө иштеп жатат. Ал эми карыздар баскычы менен төлөнүп жатат. Дубаташ жоопкерчилиги чектелген коому 2023 жылдын 2-чи кварталына карата ушул тартылган жалпы инвестициянын көлөмү 180 миллион сомду түзүп атат комбинатка. Айделкен СМАП комбинаты 23 жылдын 1-чи жарым жылдыгынын жыйынтыгы менен товардык продукция өндүрүүнүн көлөмү 98 миллион 300 миң сомду түзүп, өткөн жылга салыштырмалуу 256.6% көп аткарылган. СМАП өндүрүү 2.57 тонна суммасы 10 миллион 200 миң сом, сурма өндүрүү 180.1 тонна суммасы 88 миллион 100 миң сомду түзүп атат. Ушул Айделкен СМАП комбинаттагы ушул Дубаташ ишканасында келишим негизинде ушул жалпы инвестициянын көлөмү 274.984.600 сом көлөмүндө инвестиция тарткан ушул күнгө чейин. Ал эми айыл чарба тармагындагы дүң продукциянын көлөмү биринчи жарым жылдыкта 3 миллиард 797 миллион 944 миң сомду түзгөн. Бүгүнкү күндө райондун аймагындагы жалпы айдоо аянттары 23.830 гектар. Анын ичинен 15.942 гектар сугат айдоо жана 7.888 гектар кайрак айдоо жерлер саналат. 2023 жылдын түшүмү үчүн 1.727 гектар аянтка күздүк жана 2.154 гектар аянтка жазды кылкандуу дан себилип 4.359.1 тонна түшүм алынган. Жалпы кылкандуу дан эгиндери 2022 жылга салыштырмалуу 99.17% аткарылды. Бүгүнкү күнгө карата район аймагында 21 комбайн болсо, ошонун 16 жазгы талаа жумуштарын оруп жыйноого өнөктөшүнө даярдалып, учурда оруп жыйноо иштери жүрүп жатат. 23 жылдын 23 жылына карата 561 гектарын аяткын 1798 тонна буудай жыйналып алынды. Орточо түшүмдүү быйыл 32.6 центнер түзө. Арпа 26.4 центнер. Мамлекеттик фонд жерлери боюнча Кадамжай районунун аймагында мамлекеттик фонддун жерлери былтыр 8.001 гектар болсо, быйыл баягы кадастрдын берген маалыматы боюнча 7.974 гектар түздү. Мамлекеттик фонд жерлерин пайдаланууга келген аянттарды 22 жылы 166 гектарга, 23 жылы 94 гектарга, общий 260 гектарга кыскартууга жетишилди. 964 миллион 613 миң сомдук айыл чарба продукциялар өндүрүлгөн. 2022 жылга салыштырмалуу 43 миллион 269 миң сомго көп түшүм өндүрүлгөндүгү айтылды. Акимдин орун басары Батырбек Коргонбаев айрым жайыт комитеттеринин төрагаларына мыйзамсыз курулуштар боюнча эскертүүлөрдү берди. Кийин сизге чейин болгон болсо, бүгүн барып көрдүңүз ошол жерде мыйзамсыз курулуштар кетип атат. Бүт бардык турак жайлар курулат. Жок, бүгүн дагы көрдүм мен, кечээ күнү 2 күн жүрдүк по майданда. Мен телефонго тартып даже видеодон тартып келдимчи. Бирөө өткөнсиздер, онусу өткөнчү. Эмне десе 515-чи токтом колдонуп өткөнсиздер. 515-чи токтомдо эгер ошол баалдыгы боюнча иштетпесе алып койбойсуздарбы? Мына Үч Коргондо жүрөт, эми жанагы тоо ферма курулуптур, мал сарай курулуптур. Хорошо, бериңиздер, жакшы ишкерди жүргүзөт. Бирок мыйзамдуу болсун ошол нерсе, бүт бардыгычы. Эртең расход кылат, анан мына жерде жер суу көзөмөлдөр бөлүнүп алып туруп, анан штраф салса айыл өкмөт башчыга тиет, анан ошол жерде эл кетет да. Мен билбеппин, айыл өкмөт уруксат бергенде курой бербей турупчу.
Ошондой эле жыйында мамлекет тарабынан жеңилдетилген түрдө берилген үрөнчүлүк чарбалардын жерлерин максаттуу пайдаланылбай жаткандыгы да сынга алынып, Коргонбаев эки үрөнчүлүк чарбанын ишмердүүлүгү боюнча айыл чарба министрлигине сунуштар бериле тургандыгын кошумчалады. Бул жерде бир топ жакшы иштер аткарылган менен кемчиликтерге негизги кемчиликтерге токтолуп өттүк. Бул жерде бир эле ушул НАПС боюнча да айтып өттүк, кээбир айыл өкмөттөргө анан иш кагаздары боюнча ошол жарандардын жеринде кайрылууларын кечиктирип аткарган жетекчилерге бир топ тартыпчылар көрүшү боюнча чечим кабыл алынды. Анан мисалы үчүн мамлекет тарабынан жеңилдетилген түрдө берилген жерлерди тактап айтып өтсөм, мисалы үчүн үрөнчүлүк чарбалардын жерлери бар, 4 үрөнчүлүк чарба. Алардын колу да болсо дагы бир да ушул күнгө чейин же үрөнчүлүк чарбанын эсебинен имарат курган эмес, же техникасы жок мындайча. 21 гектар, 20 гектарлап шал эгет, бирок ошол эле мезгилде карыздан кутулат дейт. А бирок частныйларга ошондой жерлерди берсек, 1 гектардан жакшы эле түшүм алып, кутка туруп кетти дейт. А буларда эч кандай өзгөрүү жок. Булардын ошол эки фермер чарба, үрөнчүлүк чарба боюнча биз айыл чарба министрлигине жөнөтө турган болдук бул боюнча. Жыйында салык жана башка жыйымдарды өндүрүү боюнча райондук мамлекеттик салык кызматынын маалыматы угулду. 2023 жылдын 6 айына 312 846 500 сомдук салык жана башка жыйымдар пландаштырылган болсо, 6 айдын жыйынтыгы менен 322 620 300 сом жыйналган. Пландык тапшырма 103.1% аткарылган же 9 773 800 сомго көп жыйналган. Ал эми республикалык бюджеттен план тапшырма 171 621 100 сомго бекитилген. Аткарылышы 150 800 000 сомду түзгөн. Республикалык бюджетке салык жыйноо планга ылайык толбой калгандыгынын себеби республикалык бюджетти толтурууда райондук салык кызматы тарабынан 2023 жылдын 6 айына берилген план тапшырма көп болгондугуна байланыштуу аткарууга жетишкен эмес. Айыл өкмөттөр тарабынан берилген план тапшырмаларды ар бир айыл өкмөттүн берилген пландарын пайыздык көрсөткүчүн эле айтып өтөйүн 6 айлык жыйынтыгы менен. Абсамат Масалиев айыл өкмөтү 83.9% 6 ай план аткарылды. Актурпак айыл өкмөтү 76.4% Алга айыл өкмөтү 80.18% Бирлик айыл өкмөтү 73.16% Көтөрмө айыл өкмөтү 62% Кыргыз Кыштак айыл өкмөтү 47.14% Майдан айыл өкмөтү 71.11% Айырбаз айыл өкмөтү 69.18% Жалпы район боюнча жыйынтык жергиликтүү бюджеттин салыктары 74.18% айыл өкмөттөр тарабынан жыйынтыгы район боюнча аткарылды. Ошондой эле аймакта жер мунапысын жүргүзүү боюнча да иш аракеттердин жыйынтыгы талкууланды. Учурда жерлерди өз билимдик менен ээлеп курулуш куруп алган жарандардын жер аянттарындагы турак жайларын мыйзамдаштыруу үчүн тиешелүү болгон иш кагаздары даярдалып, жерге болгон укуктук мамлекеттик акт жана турак жайдын техникалык паспорттору жарандарга берилип, жергиликтүү тургундардын социалдык көйгөйлөрү чечилип, элдерге бир топ шарттар түзүлүүдө. 2023 жылдын 1 июлуна карата жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына 1985 арыз келип түшкөн, 1240 арыз комиссия тарабынан каралган, 816 мамлекеттик актысын берүүгө токтом чыгарылып, 117 мамлекеттик акт жана 90 техникалык паспорттор мыйзамсыз курулган турак жайларга берилген. 2023 жылдын 1 жарым жылдыгында бир катар уюштуруучулук жана практикалык иштер жүргүзүлүп, айрым тармактарда урунтуу өсүүлөр байкалып, ошол эле учурда кээ бир тармактарда стабилдүүлүк сакталган. Алтынай Шабидинова.